Пассажиры авиакомпании «Глобус», опаздывающие на посадку на рейс 9187 в Шамбери, срочно приглашаются на посадку к выходу номер 21. Passengers for Globus Flight 91 Такси, такси! To Chambéry immediately. Такси! Assalomu alaykum. Ya, Пассажиры авиакомпании Mayli. «Глобус». Taksi, taksi. Okey. Taksi Osh. Osh. Taksi Osh. Okey. Ha. Aldı boş. Şopur coş. Taksi. Osh qavu? Мен эшикти ачтымбы? Ачып калчы. Ош, Osh. Ош. Сен каяктан келдиң? Сен каяктан учуп келдиң? Mister. Мистер эмес, менин атым Тынар. Mister Tvar. Не, Твар эмес, Тынар. Mister. А. Окей. Я не понимает. Мне говорит, по-русски говорит. Окей? Мен орус тили эжекем ала качып кеткен да. Ошондон кийин окуйн, орусча андан кийин жок да, нэк болуп калгам. Неме? Сен Кытайдан келди да? Куда болосуң бизге. О, кара сууда Кытай, о, мына. Кытай кыз көп, биздин кыздар Кытайга күйөөгө тийди. Извините. 320 жээн бар кытайлар, Кытай, Кытай. Не понимать я. Америкадан келдим, Кытай. Каякта? Америка. Билем да, көрдүңбү? Америкадан келдиң. Окей, Жакшы, окей. жакшы. Жакшы экен. Мистер. Оу. Ехать. Ехать, о, болду. Ага. Ехать. Коробка автомат. Журналист, я писать. Кой, машинага писать болбойт. Бар, иди тыт катар, пошел. Токтотуп эле сүйлөшөйүнчү. Неме, бизде машинага писать болбойт. Неме, харам бу дейт. Неме, тарат сынатта, неме, тарат сломаешь. Иди тыт катар. Я писать, журналист, обычай И, писать. жазам деп аткан туруп. Окшош болуп атпайбы наркыга? Обычай есть? Обычай есть, я писать. Бар, үйдө жүргөн эки үчөө. Абыш, балдары сурап атат. И, неме, түшүндүм. Эми мындай да. Кыргыздын тарыхы өтө терең да. О, бизде ушундай салт санабыз көп. Кыргыз илгерки, те илгерки Манас аксакал, андан кийин Семетей ака, Курманбек браттар ошо маалдагыла. Алимбек акелер ушулар маалда. Извините. Курманжан эже ошо маалда кыргыз бар эле да. Извините, я не понимаю. По-русски говорит, пожалуйста. Вы мне поможете? Я Вы мне поможете? поможу. Окей, поможу. окей, yes. Неме? Кыргыздын тарыхы өтө терең да. Бизде той көп болот. Бизде Кудайдын кутту күнү той. Дискотека? О, да, дискотека. Бала төрөлгөндөн баштап өлгөнгө чейин дискотека бизде. Аялың төрөгөндө той берет. Жентек дискотека. Жентек аял төрөйт го. Аялды билесиңби? Аял. А, yes. А, жена, О, женщина. о, о, ошо жена төрөйт го. Неме, жена ошондо жентек той болот да. Неме, жена ой, ой. А, о, окей. Baby, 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 baby. Жок, baby ал памперс. Ой, ой. Yes. О, baby, ошондо baby. жентек дискотека. А, дискотека. А. Андан кийин бир жыл өткөндөн кийин, бир жыл, через год, бир жыл. Дагы дискотека. Год дискотека. Бир жыл бийлемек беле ошол жерде. Неме, бала бирге чыкканда, о, тирик чоңоет го, бирге чыгат. Мындай бир жыл чоңоет, год. Бир жаш болот. Не понимать я. Ошондо тушоо кести болот, тушоо. Тушоосун кесет да, тушоо. Тушоону эмне, аркан байлап бутуна. Не? Веревка билесиңби, веревка? Веревка. Веревканы кесет. Веревка резать. О, веревка резать. А то берки четим жыгылып ит болот көрүнгөн жерде. Веревка резать. Веревка резать. Веревка резать. Ортосунан Интересно. кесет. Бала жүгүрөт, веревка. Ошондо тушоо дискотека будет. Снова дискотека. А, анан дагы через 3 жылдан кийин сүннөт дискотека. Ноокаттар айтмакчы, чүкүрана дискотека. Чүкүрана. Не понимать я. Чүкүрана мындай. Кесет, кесет, чүкүрана кесет. Еще резать. Да. Бизде ушу бала төрөлгөндөн баштап өлгөнгө чейин кесилет. Тушоосун кесип аткан, кесип аткан, жаманыраак жерде чоңойгондо дагы кесилип аткан. Ушу А, резать, да? Резать, да. А, я понимать. Резать середина, вот резать, да? Э, жок, ортосунан кессе болбойт. Кой, бала майып будет. Нет. Учунан. Эй, не. А, мистер, Чүкүрана. Мистер, извините, я не понимать, вы мне показать. Кой. Мне не показать. Уят будет. Не надо резать. Меникин о 33 жыл мурда Куламжан Түрк. Не надо. Не понимать я. Ошондо сүннөт дискотека будет. Еще дискотека? Да. Кымыз. О, ошондо жана кымыз ичилет, кымыз. Кымызды көп ичсең мас болуп каласың кымызды. Кымыз, баклажка бар го кымызды. Көп ичпе, көп ичсең мас болуп каласың. Мас болуп калганда кандай түшүнөбүз? Мас болуп каласың, мас. Эме, мас болосуң. Э, турак, мас будет. Вот жентек тойда. Не понимать, ну, говорит по-русски, пожалуйста, по-русски говорит. Анан через 20 год болот го. Эй, мындай. Через 20 год, через 20 год болот го, ошондо По-русски говорит, пожалуйста. Я азыр муунтуп өлтүрүп коем ушул жерде азыр. И так аэропорттун жаңжалы алигиче токтой элек азыр. Алып барып ак буранын этегине тыгып эле отурасың. По-русски говорит. 10 адырга алып барып көмүп коеюн азыр. Мистер, Через 20 год будет. Будет. Берки шүдүңгү чоңоет, ошол чоңоет. Үйлөнүш керек, үйлөш керек, үйлөш керек. Жена, жена, жена. Неме, үйлөш керек. Мындай үйлөгөн эмне деле? Воздух, воздух, воздух. Воздух? Да, воздух. Что это воздух? Воздух, дискотека будет. Үф, воздух. А. Дискотека будет. Үф, воздух, дискотека будет. Понятно, жарко будет. Да, алганда 2 ай жарко, 2 айдан кийин өмүр өткүчө холодно. Бизде дагы бир жакшы салт бар кыргызда. Үйүнө конок келсе, бечара кыргыз жалгыз аты болсо да, жүгөнү шыпырып, ошону соёт коногуна. Мен үйгө кудалар келет деп кой алып койдум эле. Кудалар бир жумадан кийин келет экен, ага чейин өлүп калат айлампаш. А, извините, мистер, я не понимаю, вы много говорит. По-русски говорит. Ошону сага союп берет мен. Үйгө, домго жүр меникине, дом. А, дом. Дом, хата, да, хата. Yes. Yes. Я тебе там неме, баран режу. Как баран режу тебе там. No, спасибо. Неге? Спасибо. Э, кой, соем да. No. Э, бар, үйдө кой. No. Э, жалгыз кой, э. Жакшы эле отурасызбы, эже? Сурай берет экен да, бу тирик деп айтасызбы? О, чоң энелер көрсөм, илхам келип кетет да. Биздин чоң энелер аябай сөзгө бай да, мындай сөзгө чечен биздин энелерибиз. Азыр эмне көп той, көп ресторандарга барсаңыздар, көп чоң энелер келет тойдо акырында бата берели же болбосо башында берели деп. 2 жаштын үйлөнүү тоюнда чоң энебиз жөн отурбай, бир эстеликке ырдап коеюн, эмне болсо ошо болсун деп, микрофонду кармап, эки жашка карап ырдап атса, жанында бир аксакал турган экен да, кичине 200 грамм алып алган. О, эме живой ырдайт экен, ушуга бир 100 сом берип коеюнчу деп, талбаңдап барып, чоң энебиздин эки бетинен өөп, 100 сом кыстарып коюп келатса, чоң энебиздин абышкасы жанында турган экен да, кызганып кетиптир да. Мен кемпирим өбө тургандар пайда болуп калганбы? Муштумду туюп, жанагы аксакалды жыга чапкан экен. Чоң энебиз сүйүнүп атат да: «Ур, элиңди көрөйүн, бергени 100 сом, өпкөнүнө бала, барып элиңди көрөйүн», — деп десе, берки аксакал дагы тура калып, кемпирдин абышкасын жыга чапкан экен. Чоң энебиз дагы сүйүнүп атат да: «Уруң, э, сиз дагы тебиң, тебиң, өзү дагы өппөйт, бирөөгө да өптүрбөйт, элиңди көрөйүнчү». Ал аман да биздин чоң энелер. А эки кызың кабар алып кел, Батма менен Зурадан, бир ай болду эрге тийгенине, кантип жашап атышат экен, тур, бир атадай болуп кабар алып келсең десе, аксакал ишенип кетиптир да, чоң кызынын үйүнө келиптир. Батманын үйүнө келсе, анысы жакшынакай тосуп алыптыр: «Келиң, ата, ушул иштеп атабыз, жаңылык жок. Кечээ 1 гектар будай эктик эле, бактыбызга бир жума жамгыр жааса, жакшы болот эле, ата, бир батаңызды берип кетиң», — десе, «Оомин, бактыңарга бир жума жамгыр жаасын, будайыңар өнүп өссүн, омин, Аллаху акбар, мен сиңдеген кабар алайын», — деп, Зуранын үйүнө келиптир. Келсе, анысы да сразу жаңылыкты жок эле баштаптыр: «О, ата, үй салып аттык эле, бир огород кылып, кыш куюп койдук, бактыбызга бир жума раса күн ысыса, кыштарыбыз кургап, үйүбүздү бүтүрүп алат элек да, бир бата берип коюң». «Оомин, бактыңарга бир жума күн ысык турсун, кыштарыңар кургап, үйүңөр бүтүрүп алгыла, омин, Аллаху акбар». Үйүнө келсе, чоң энеси сурап атат: «Батма кандай экен, Зура кандай экен?» «Жамгыр жааса Батма, жамгыр жаабаса Зура энесин көрдү», — дейтмиш. Ушулар бар болсун да, карыганда үйдүн төрү болуп, мазза болуп отурганга эмне жетсин, а? Ушулар бар, көбөйүп жүрөбүз. Бир аксакалдын 11 баласы бар экен, көз тийбесин, жалаң уул бала эмиш да, бир дагы кыз жок. Жалаң уул бала күндө атасын алмак салмак желкесине көтөрүп жүрөт экен, жерге түшүрө койбой. Кошуналары суктанат экен: «Балам, жалгыз баласын Кудайдан тилеп алгам, мына кошунабыздын 11 баласы бар, күндө атасын алмак салмак желкесине көтөрүп жүрөт, сен мени көтөрмөктүрсүң, машинаңа да чыгарбайсың, ушулардан сабак алсаң өлөсүң», — десе, «Болду, ата, азыр сабак алам», — деп, эшикке чыгып, кошунанын балдарын чакырыптыр да: «Барыңар, келгиле, бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11-иңне атаң көтөрүп жүрөбү? Инип алып силердин атаңар, жерге таштап койгула, өзү бассын», — десе, чоңураак бирөөсү: «Ака, жан Кудай деп жерге таштап койду элек, атабызды жерге таштасак эле көбөйүп кетип атабыз да», — дейтмиш. Ушулар бар, көбөйөбүз да. Эшигин тээп кирип эле, күйөөсү баштады го, кичине градус киргизип алган экен: «Мен көптөн бери бир сырды айта албай жүрөм, жүрөгүмдө сактап келем. Мына тургуз балдардын баарын, уйкусурабай тур, тур, баарын. Алтыта балабыз бар, бешөө окшош, эмнеге алтынчысы сапсары? Ушу ким баласы?» Мен эмне, лотереядан утуп алды дейсиң, сенин балаң да, элиңди көрөйүн. Ушуга ишенбейм. Ким баласы анан сары? Сенин балаң. Арадан 40 жыл өткөн, эми кичине оорулуу болуп калыптыр да, чоң атабыз төшөктө жатат. Кемпир, акыркы суранычым бар. Недоступен боло баштадым. Өлсөм дагы тынч өлөйүн. Ушу сары кимдин баласы? Элиңди көрөйүн, ушуну дагы эле унутпадың, кыжалат болуп өлөр, чал, эстегенде айтып коеюн, кыжалат болуп өлөр. Сарыбы сенин балаң, ушу сары гана сенин балаң, сары гана. Калганы Алимбек аканын балдары экен. Бизде сөзгө чечен чоң энелерибиз, чоң аталарыбыз, эшигин тээп кирип эле күйөөсү мактанып атат: «Катын, буюмдарыңды жыштыр, лотереядан 1 миллион сом, 8 миллион сом утуп алдым айтпакчы, буюмдарыңды жыштыр, кеттик», — десе, аялы: «Каяка барабыз, жаным? Америкага, Малайзия, Дубайга, каяка барабыз?» «Мен Дубайга, сен апаңкына», — дейтмиш. Кошо карысынын апасыныкына кетпей, себеби көп эле кетип калып атышат го азыр. Эмне болду? Бас бияка, бияка. Ой, өзүнчө эле маза кылып жүрөт го. Азыркылар башкача, кичинекей балдар дагы төрөлөрү менен сүйлөй берген балдар бар. Бир эжебиз төрөш керек экен, убак сааты келип тур го, үйдө отура бербей, көчөдө басайын, ден соолугума жакшы, балага да жакшы болуп калат деп көчөдө жүрсө, толготуп калганбыш да. «Ой, жардам бергиле, ким бар?» Соопчулукка талга сүйөнүп калыптыр. «Жардам бергиле!» Караса, көчөдө эч ким жок. Бир милиция киши өтүп кетип атыптыр да, эжени көрүп калды. «Эже, менден бөлөк эч ким жок, эми карабай турам, күчөнө бериң, эмне болсо ошо болсун, күчөн». Көчөдө эле төрөп алыптыр, эгиз төрөш керек экен, Асан төрөп алыптыр да эже. Асан милицияны көрүп алып сүйлөй бергенмиш: «Үсөн, башка жол менен кач, мен милицияга тутулуп калдым», — дейт. Биздин эркектердин өзгөчө жагы бар. О, бул өзгөчөлүгү: Америкада турнир болуп калыптыр, бүт аялдар барган. Америкалык келин чыгып келиптир: «Hello, goodbye, мен Америкага турмушка чыктым. Турмушка чыккандан кийин 2 күндөн кийин күйөөмө айттым: „Өө, мен үй иштерди кылбайм, өзүң кылгын, короче“, десем, күйөөмү бир күн көрбөдүм эле, че то экинчи күнү күйөөм мага бир негр алып келиптир. Бүт ошол аял, негр аял үй иштерди кылат, мен кылбайм». Япониялык келин чыгып келди: «Мен Токиого келин болдум. Келин болгондон кийин 5 күндөн кийин күйөөмө айттым: „Мен үй иштерди кылбайм, өзүң кылгын“, десем, күйөөмү 5 күн көрбөй жүрдүм. Алтынчы күнү күйөөм мага бир робот алып келди эле, бүт ошол робот жумуштарды кылат, мен кылбайм». Биздикилерден дагы чыгып келиптир: «Мен Кыргызстанга турмушка чыктым го, чиркин. Турмушка чыккандан кийин 17 күндөн кийин күйөөмө айттым, анда дагы коркуп атып зорго айттым: „Үй иштерди кылбайм, өзүң кылгын“, десем, күйөөмү 38 күн көрбөй жүрдүм. 39-күнү бир көзүм секин секин көрө баштады», — дейт. Шарт эле жандырат го биздикилер, а. Жеңелер, сиздерге айтарым, ушу күйөөңүздөр мас болгондо байкап көрсөңүздөр, жаман кызыктуу сөздөр чыгат мас болгондочу. Өчүп калган мас 8-март күнү кафеге кирип: «Срочно куй 100дү, мен шашылышмын, 100дү куй, эшикте аялым күтүп турат, 100дү куй, мен атыман отургандарга да 100дү куй, мен атыман музыканттарыңа дагы куй 100дү, сен өзүңө дагы куйчу мен атыман». Ичип кетип атса, сатуучу айтып атат: «Ө, пулун төлөбөйсүңбү?» — десе, «Пул жок», — дейт. Анан эмне эжесинде өңүн бузуп көк ала кылып чыгарып берген экен. Эртеси ошо боюнча келиптир да, бети башы көгөргөн: «100дү куй срочно, отургандарга да куй 100дү, музыканттарыңа да 100дү куй», — деп туруп калса, сатуучу айтып атат: «Сен атыңа мага да куяйынбы? Сен ичпей ичсең, тополоң кылат экенсиң», — дейт. Башкача мас болот да биздин кыргыздын эркектери. Индийский кинону көрсөңүздөр, бактылуу эле боло беришет го, кредити жоктой жашашат да ошолорчу. Бактылуу болуп, ырдашып, сүйүнүшүп, маза болуп жашашат. Мисалы, күйөөсү үйүнөн чыгып кетип атканда ырдап кетет: а «Мунучум дунья бияка, ояка, ошака, ошака», ырдап кетет. А иштен келатканда жол менен бир болуп ырдап келет го: «Паслики диваниси, сапники дивариси, даримахогая санам дивано». Көчө менен бир болот. Биздикилер эмне ырдап келбейт эркектер? Ырдап келгендерди көрөм, өчүп калгандар ырдап келет. Үстү башы ылай, көчө менен бир болуп: «Тамчы, тамчы, тамчы шүдүрү», өзү шүдүрүм болуп калган. Үйгө келет, колу турса, баш менен ачат биздикилер. Баш менен ачса, аялы баштайт го. Ал аял дагы жоош аял эмес да, мындай аялдар, токумун жеген аялдар бар го мындай. «Мойнуң үзүлгүр, качан түгөтөсүң ушул аракты? Сага тийгенден бери өмүрү бир жакшылык көрбөдүм». Буга чейин жакшылыкты кошунаңан көрдүң, балалы. «Качан түгөтөсүң ушул аракты?» Алимбектикине түгөндү, эми секин секин Калмаматтикине өтүп атабыз. «Эмнеге ичесең, эмнеге ичесиң?» «Суюк болгон үчүн ичем, коюу болсо жейт элем да». Сен автобуска чыксаң, сенден жадашып элдин баардыгы автобустан түшүп калып атат экен, ушул алкаш менен кетебизби деп. Кечээ бир кемпир түшпөдү, катын. Балам, деди, ушу кетишиңде тозокко кетип атасың, деди эле. Мен башка автобуска чыгып алыпмын деп түшүп калдым, кемпир кетти тозокко. Эми ичеби, ичпейби, иши кылып кимге кимди кошкон болсо, ошо кошконуңуздар менен кошо карыңыздар, а. Рахмат. Мына кичинекей кыздар.